geldi. Zor oturatu. Hamada айтат океймен Уилов, ты куда приехал? Ты дома где находишься? Я приехал сюда работать. Я приехал сюда работать. Работай нахуй. Ебало свой не открывай. Ты раб. Раб русских нахуй. В Узбекистане у тебя не нашел ничего. Сюда приехал, блядь. Я неправильно тебе сказал нахуй? В Узбекистане нету нихуя. Ты сюда приехал. Ебало Мамлекет кумтөрдү алгандан кийин 54 тонна алтын өндүрүп, 3,5 миллиард доллар тапты. Кумтөр кени толук мамлекетке өткөндөн бери жалпы 3 миллиард 445 миллион доллар киреше тапты. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров Барскондо алтынды жер астынан казуу долбоорунун башталышына арналган иш-чарада сүйлөп жатып билдирди. Өлкө башчысы мамлекеттик бюджетке салык жана башка төлөмдөр түрүндө эле 891 миллион доллар төлөнгөнүн, бул мезгил ичинде жалпы 54 тоннадан ашуун алтын өндүрүлгөнүн айткан. Ишкана 2021 жылдын май айынан бүгүнкү күнгө чейин 3 миллиард 445 миллион доллар киреше тапты. Андан түшкөн акчага мамлекеттик ипотекалык үйлөр, жол, мектеп, бала бакчалар салынууда, эмгек акылардын, пенсия пособиялардын көбөйүшү, аскердик жана башка заманбап техникалардын сатып алынышы. Иши кылса өлкөдө болуп жаткан жакшы иштердин барына кумтөрдөн түшкөн акча жумшалып жатат деп белгилеген Жапаров. Ал кенди чет өлкөлүк компания иштеткен 28 жыл ичинде үлүштүк киреше же дивиденд түрүндө болгону 100 миллион доллар түшсө, мамлекетке өткөн 3 жылдан бери 441 миллион доллар дивиденд алынганын кошумчалады. Бишкекте такси автобус айдоочуларына айып салуу каралууда. Коюлган талаптар. Бишкек медиасы такси автобус айдоочуларына айып салууну көздөдү. Бул туурасында өкмөттүн токтом долбоорунда айтылган. Документке таянсак, борбор калаада машина көбөйгөн сайын коомдук транспорттун да жол эрежесин бузган учурлары арбып жатканы айтылат. Ал эми медиа түшүндүрүү иштери менен гана чектелип, ал натыйжа бербей жатканы белгиленген. Мындан улам тамеки чеккен, жүргүнчүлөрдү ташуу эрежелерин, санитардык нормалар бузган такси, автобус айдоочуларына айып салуу укугун Бишкек медиасына берүү каралып жатат. Муниципалитет маршруттук схемадан чыгып кеткен автобус жана электробустардын айдоочуларына айып салууну сунуштоодо. Кадровый кризистин белгилери. Кыргызстандын социалдык өнүктүрүү министри Равшанбек Сабировдун жардамчысы 10 000 доллар пара алып жаткан жеринен кармалып, учурда ал улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин тергөө абагында отурганын аталган мекеменин маалымат кызматы 5-июлда кабарлаган. Министрдин жардамчысы акчаны Сабировдун түздөн-түз көрсөтмөсү боюнча алганын, ага чейинде 5 000 доллар пара алганын тергөөчүгө айтканы кабарланган эле. Сөз УКМКнын басма сөз кызматынын өкүлүндө. Тергөөнүн жүрүшүндө министрдин жардамчысы өзүнүн жетекчисинин тапшырмасы менен чет элдик компаниянын өкүлүнөн 2 жолу акча алганын айтып берген. 30-июнда 5 000 доллар алып министрге берген. Ал эми 4-июлда 10 000 доллар алып жаткан жеринен кармалган. Бул акча Кыргызстандан бала асырап алуу маселелери менен алектенген чет өлкөлүк компанияга ишке уруксат берүү үчүн талап кылынган деп айтылууда. Тергөөнүн маалыматы боюнча министрдин жардамчысы чет элдик компаниядан 20 000 доллар талап кылган. Аталган факты боюнча 30-июнда башкы прокуратура Кылмыш кодекстин 313 беренесинин 2-бөлүгүндө каралган белгилер боюнча кылмыш иши козголгон. Аталган кылмышка министрдин тиешеси бар экени тууралуу кармалган адамдын көрсөтмөлөрүн тергөө ыкчам тобу текшерип жатат. Соттун санкциясы менен министрдин иштеген жана жашаган жерлеринде тентүү иштери жүргүзүлдү деп шектелген адамды кайра соцфондко дайындап, баягы бүтпөй калган иштерин аягына чыгууга мүмкүнчүлүк түзүп бергендей элес калтырат Жол кенекедеси. Ага чейин дагы азыркы агенттиктен наразычылык менен кеткени белгилүү болгон эле. Эсиңердеби? Кыргызда жакшы сөз бар. Бактылуу чочконун мурдунан бок кетпейт деген. Калганын эми өзүңүз талдап аласыз. Урмат Байматов. Чаткалда экологияга 47 миллион сом зыян келтирилген. Башкы прокуратура жаратылышка 47 миллион сомдук зыян келтирүү фактысы боюнча кылмыш ишин козгоду.
Прокуратурадан маалымдашкандай, Жалал Абад облустун Чаткал райондук прокуратурасы тарабынан жер казынасын пайдалануу чөйрөсүндөгү мыйзамдардын сакталышы боюнча текшерүү жүргүзүлгөн. Жыйынтыгында мамлекетке 47 миллион сомдон ашык экологиялык зыян келтирүү фактылары аныкталган. Тактап айтканда, жер ресурстары, кадастр, геодезия жана картография боюнча мамлекеттик агенттиктин Чаткал филиалынын жооптуу кызмат адамдары аянты 8,5 гектарды түзгөн жайыт жерге токой чарбанын жоготууларын толтурбастан жоопкерчилиги чектелген компаниясына убактылуу пайдалануу укугу жөнүндө көбөлүктү мыйзамсыз беришип, натыйжада мамлекетке 45,4 миллион сом зыян келтирилген. Мындан тышкары, жоопкерчилиги чектелген компаниясы тарабынан жер тилкеге лагерди орнотууда 10 гектар аянттагы жердин түшүмдүү катмары бузулуп, экологияга келтирилген зыян 2,4 миллион сомду түзгөн. Аталган фактылар боюнча Чаткал районунун прокуратурасы тарабынан тарактарды жана бадалдарды мыйзамсыз кыюу, жерди бузуу, мыйзамсыз ишкердик жана кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренелериндеги кылмыш белгилери боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүргүзүлүүдө.